Дал ушундай ККМ чегин алып, сиз 5000 сомдон 100 000 сомго чейин акчалай байге утуп алсаңыз болот. Жалал Абад шаардык мэриясы салык чек лотереясын шаардык деңгээлде уюштурууга белсенүүдө. Эми чек талап кылып, байге утуп ал республикалык лотереясы Жалал Абад шаарында да өзүнчө өткөрүлөт. Ал үчүн шаардык мэрия жергиликтүү казынадан 1 миллион сом бөлдү. Лотерея 21-октябрда Курманбек стадионунда өтөт. Ага салык чек тиркемесинде аймагы Жалал Абад шаары деп көрсөтүлгөн жарандар катыша алат. Жалал Абад шаарындагы Курманбек стадионунда 21-октябрда лотерея өткөрүлүшү пландаштырылууда. Ал жерде биз республикалык деңгээлде өткөндөй эле лотереядай кылып эле Салык Сервис мамлекеттик ишканасы биздин техникалык операторубуз болот. Ушул республикалык деңгээлде өткөн лотереядай болуп эле жанагы электрондук рандомайзер деп коет, ошол аркылуу эле ар бир утуучу тандалып чыгат. Бүт баягы республикалык деңгээлде өткөндөгүдөй эле болот. Болгону Жалал Абад шаарында байгелер Жалал Абад шаарынын бюджетинен бөлүнөт, өтүүчү жери Курманбек стадиону болот. Жалал Абад шаарынын тургундары катыша алат ал жерге. Анан ал үчүн, аны биз аныктап чыгыш үчүн бизге Салык Сервис айтты, жанагы тиркеме бар го, салык чек деген, ошол салык чектин тиркемедеги Жалал Абад шаары дегенди тандайт, ошонун автоматтуу түрдө катышуучусу болгонго шарт түзүлөт. Лотереяга катышкандардын арасында 129 жеңүүчү аныкталат. Аларга 5000 сомдон 100 000 сомго чейин акчалай белектер берилет. Бул мүмкүнчүлүккө катышуу оңой. Ал үчүн калаа аймагында кызмат көрсөткөн жайлардан ККМ чегин талап кылып, салык чек тиркемесинен сканерден өткөрүп, билеттерге ээ болуу талап кылынат. Белгилей кетүүчү жагдай, Жалал Абад шаарында өткөрүлгөн лотереяга катышкан билеттер республикалык деңгээлдеги лотереяга да катыша алышат. Шаардын тургундары ошол республикалык салык чек лотереясына катышкандар дагы Жалал Абадда да катыша алат, республикасында катыша алат. Ал боюнча ар бир бутиктерде, ар бир коомдук тамак жайларда, магазиндерде, супермаркеттерде ошол боюнча дагы тынымсыз иштер жүрүп жатат. Ошого катышыңыздар, утуңуздар. Сөзсүз түрдө кызмат көрсөтүүдө, соода сатып убагында чек талап кылыңыздар. Баарыңыздар үчүн суранып кетет элем. Аталган лотереяны жер жерлерде өзүнчө уюштуруу демилгесин өлкө боюнча биринчилерден болуп Жалал Абад шаары колго алды. Анын башкы максаты — жарандардын салыкка болгон сабаттуулугун жогорулатуу, өлкө экономикасын көтөрүү. Биз ойлойбуз, ушул лотерея өткөзсөк, биринчиден, шаардын тургундарына биз биринчиден ушул лотерея аркылуу түшүндүрөбүз. Алар биринчиден түшүнөт, канчалык бул действительно экономиканын өсүшүнө кандай өзүнүн салымын салат, канчалык биз жанагындай теневая экономика деп коюп атпайбызбы, ошол теневой экономиканы ачыкка чыгарсак, канчалык ар бир ишкер мыйзам чегинде салыктарын төлөп, ал салыктар келип бюджетке түшсө, ошол эле учурда кайра эле ушул салыктар шаардын өнүгүшүнө, шаардын жолдору оңолушуна, шаардардын жанагындай жаңы мектептер, жаңы бала бакчалар курулушуна эле кайра эле каражат пайда болуп, мындан ары Кыргызстан дагы көп көп жетишкендиктерге жетерине биз ишенебиз. Жалал Абад шаардык салык кызматы жарандарды ККМ чек менен иштөөдө активдүү болууга чакырат. Эгер кызмат көрсөткөн жайларда аталган чек берилбесе, салык органдарына анонимдүү даттанууга укуктуу экендигин эскертет. ККМ аппараты жок же аппарат бар туруп чек бербеген жактарга мыйзам чегинде чара көрүлөт.